Иншалла деп, Аллах Тааладан суранып, достор, ушундай заңгыраган үй сизге да насип кылсын деп, амин деп бөлүшкөндү унутпаңыздар жакшы көргөн тууганыңыздар менен. 270 квадрат метр болгон ушундай, достор, заңгыраган үй, заңгыраган Евразия парктын түбүнөн, аркасынан, Мурас Юнайтед футбольный полянын жанынан сатууга үй чыкты, достор. Баасы 320 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Мына, көчөлөрү заңгыр кенен, заңгыраган үй Евразия парктын көчөсүндө, прям тигине курулуш жүрүп атат, кошунаңар болуп, достор. Мына, бул жерде Алтын Бешик көчөсү 22 үй дарегинде жайгашкан. Сырты эле өзүнчө бир укмуштуудай кооздолгон, достор. Мына, достор, киргенден кийин жаркыраган жомоктогу үй силерди күтүп алат. Коро полный открытый навес, мына, көрдүңүздөрбү? Навес дагы өтө асман көрүнүп турат экен. Дарбазалар сапаттуу, бул жагынан эки автоунаа кенен батат. Мына, сол тарап тегерек чети проект боюнча жашылдандырууга кара топурак менен мына жол калтырылган, кызыл полтора кирпичтен салынган, сырты ушундай кооздукка бөлөнгөн, пятикамерный алюминиевый терезелер. Оң тарапта сырткы душ орун алган экен, бул жерден болсо суу агып турат экен. Мына, суу агып турат жайында. Ар жагына очокканалар коюлат. Бул жакта жашылдандыруу, кошуна менен мыйзамдуу чектер сакталган. Участок 4 сотук. Азыр подвалы да бар экен, подвалы сыртка ажаткана. Достор, подвалга ала турган болсок, мына, фундаменттин сапаттуулугуна көңүл буруңуздар. Бул жагы, мына, кол жетпейт, 2 метрден ашык. Полный умный печка, теплый водяной, теплый пол, центральный канализация. Лестницалар өзүнчө кооздук менен мына тосуп алат, достор. Анда эмесе азыр биз үйдүн ичин көрсөтөлү. Достор, эшиктер өтө сапаттуу, оор экен. Мына, түз кире турган болсок, потолоктору бийик, мына, 3,5 потолоктору, плита перекрытие жаткырылган. Сол тарапка өтө турган болсок, холл, терезелер пятикамерный алюминиевый. Тарапка кире турган болсок, ушундай кенен болгон кухня орун алган, достор. Мына, сантехникасы келген, электромонтаж бүткөн, лайтбокс болуп бүткөн. Өзүңөр дизайнды берип туруп эле кирсеңиз болот. Тарапка өтө турган болсок, общий санузел, биринчи этаждыкы жана ошондой эле бул жагы кыргыз бөлмө. Өтө турган болсок, мына, кенен болгон кыргыз бөлмө, достор. Бул жагы зал. Эмесе экинчи кабатты көтөрөлү. Түз киргенден общий санузел. Оң тарапка кире турган болсок, бул жерде коноктор келгендеги спальный, достор, өзүнчө санузели менен бул жагы дагы. Жана ошондой эле оң тарапка кире турган болсок, бул жерде детский бөлмө жайгашкан, потолоктор утепление болуп бүткөн. Жана ошондой эле сол тарапка кире турган болсок, мастер спальный, мына, достор, өзүнүн өзүнчө кенен болгон бул жакта санузели менен. Тарапка өтө турган болсок, экинчи детский бөлмө жайгашкан. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, кенен. Бул жагы эми Евразия паркынын жанында, достор. Жаркыраган кошуналардын баардыгы эле заңгыраган үйлөр. Түз өтө турган болсок, мына, балкон жайгашкан, достор. Кошуналардын баары заңгыр үйлөр. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0776 08 83 34 номерлерине. Базар жок, Элдер Доллар каналдарына катталып, достор, Евразия паркынын жанынан үй издеген дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.